Саламатсыңар балдар. Бүгін біз сілер менен кыргыз тили сабагын өтөбүз. Бүгүнкү биздин сабагыбыз 4 бөлүктөн турат. Киришүү, үйрөнүү, көнүгүштөө, үй тапшырма берүү. Тема: ат атооштун сөз түркүмү катары мүнөздөмөсү. Биз бүгүн жаңы теманы өтөрдөн мурун төмөндөгү асты сызылган сөздөрдүн ордуна заттын атын атабай, жалпылап айткан сөздөрдү коюп көрөлү. Биринчи сүйлөм: Бегимайды алыстан тааныдым. Экинчи: сагын досторун күтүп турат. Үчүнчү: ата энелерди жыйналышка чакырды. Төртүнчү: калпычы чынын айтса да, адамдар калпычыга ишенбейт. Биринчи сүйлөмдөгү Бегимай деген сөздүн ордуна аны алыстан тааныдым, аны деген сөздү коюп көрөлү. Экинчи: сагын досторун күтүп турат. Ал кимдир бирөөнү күтүп турат. Үчүнчү: ата энелерди жыйналышка чакырды. Бизди жыйналышка чакырды. Бизди деген сөздү коюп көрөлү. Төртүнчү: калпычы чынын айтса да, адамдар калпычыга ишенбейт. Калпычы чынын айтса да, ага эч ким ишенбейт. Биз коюп көргөн сөздөр заттын атын атабай, жалпылап айтты. Мындай сөздөр кантип аталат эле? Эсибизге салабыз. Туура, ат атооштор деп аталат. Биздин бүгүнкү темабыз ат атооштор жөнүндө жалпы маалымат алуу. Биринчиси: затты же алардын белгилерин атабай, аларды жалпылап көрсөтүүчү сөздөр ат атооштор деп аталат. Мисалы: ал келди, биз бардык, алар келишти деген сүйлөмдөрдөгү ал, биз, алар деген сөздөр конкреттүү бир заттын аты эмес, заттык маанини өтө жалпылап гана туюндурган сөздөр. Ат атооштор төмөнкүдөй жалпыланган маанини билдирет. Биринчи: заттык маанини: мен, сен, ал, биз, силер, алар. Экинчи: сын сыпаттык: кандай, ошондой, ар кандай, ушундай, ар кайсы. Үчүнчү: сан өлчөмдүк: баары, бардыгы, бүткүл, канча, нече, бардык, бүтүндөй, бүтүн. Ат атооч башка сөз түркүмдөрүнөн лексикалык маанисинин жалпылангандыгы, уюштурган атайын мүчөсү жок экендиги менен айырмаланат. Мисалы: мен, сен, ал, бул. Ошондой эле ат атооштор жөндөмө мүчөлөр менен өзгөрөт. Мен мага, сен сага, ал ага, бул буга, мунда, мындан. Ат атооштор башка сөз түркүмүнөн жасалбайт. Ат атооштордун синтаксистик кызматы. Ат атооштор сүйлөм ичинде бардык сүйлөм мүчөсүнүн милдетин аткарат. Мисалы: ээлик: биз бүгүн келдик. Ким? Биз. Сүйлөмдүн эси биз. Баяндооштук: биздин жерибиз ушул. Каер? Ушул. Аныктооштук: мунун айтканы ордунан чыкты. Кимдин? Мунун. Толуктооштук: мени мыкты окуучу катарында сыйлады. Кимди? Мени. Бышыктооштук: алар биздикинде болуптур. Алар каерде болуптур? Кайсыл жерде болуптур? Биздикинде. Ат атоошторго төмөнкү сөздөр кирет. Мен, сен, ал, биз, эч кандай, эч качан, ар кандай, кимдир бирөө, баары, бүткүл. Сүрөткө көңүл бурабыз. Мен, заттын аты аталган жок. Кыздар: биз же силер. Тигил, тигилер. Келгиле, өтүлгөн теманы, жаңы теманы бышыктоо үчүн көнүк иштейбиз. Биздин коомдо адамдардын достугу чыңдала берет. Бул сүйлөмдө биздин деген сөз ат атоочу сөз. Экинчи: алар көпчүлүгүн үчүн иштешет.
Kimdir? Алар. Üçüncü, bul сүйлөшүү кечинде болду. Качан болду? Кечинде. Кайсы сүйлөшүү? Бул. Шилтеме ататууч. Ар кимдин кылган иши алга жылсын. Ар ким турмушунан бакыт тапсын. Ар ким деген аныктама ататууч. Бул жайлоо. Бул деген шилтеме ататууч. Тигил олтурган момун аксакал жана салкын байбиче. Тигил шилтеме ататууч. Алар өздөрү небересинин тушосун кесип жатышат. Бул сүйлөмдө алар, өздөрү деген сөздөр ататууштур. Балдар бактан алма урдашты. Кимдир бирөөнүн келе жатканын туюп, качып жөнөштү. Аларды күчүк көрүп калып, кууп жөнөдү. Бул сүрөттө аларды, алар, тигил деген сөздөр ататууч сөздөр болуп эсептелет. Келгиле окуучулар, биз төмөнкү ырсаптарынан ататууч сөздөрдү таап көрөлү. Ал баланы биз таң калып карасак, баарыбыздан самак тура баласак, Наристени бошотууга байлоодон аттап, буттап, чуркап кетип баратат. Туура, бул ырсаптарында ал, биз, баарыбыздан деген сөздөр ататууч сөздөр. Экинчи, кереметтүү сен атасың энесиң, салыштырып сени кимге теңесин, көңүл толкуйт көркөмүңдү көргөндө кандайдыр бир жүрөккөдөн бересиң. Сен, сени, кимге, кандайдыр бир деген сөздөр ататууч сөздөр болуп эсептелет. Демек, балдар, биз силер менен ататууч жөнүндө жалпы маалымат алдык. Өзүңөр көрүп турган сөздөрдүн бардыгы ататуучторго кирет. Демек, ататуучтор заттын атын атабай, алардын сын сыпаттык жана сан өлчөмдүк белгилерин билдирет. Мына ушул сөздөрдү пайдалануу менен сүрөттөрдүн жардамы менен чакан текст түзөбүз. Бул силерге үй тапшырма. Көңүл бурганыңар үчүн рахмат. Демек, үй тапшырманы